Биз учурда Нокен райондагы Дурунбек Садырбаев айыл аймагындагы Мас айылында турабыз. Бул жерде бир өзгөчө белгилей кетүүчү жагдай, райондо биринчи жолу атайын нан бышыруучу жай имараты түшүп жаткан экен. Чындыгында бул нан бышыруучу имараттын бүгүнкү күндө зарылдыгы канчалык болууда, бул кай максатта ишке ашууда деген суроону ушул айыл өкмөттүн социалдык маселелер боюнча иш алып барган адисине сунайлы. Айсаңыздан Шербет, эмне үчүн ушул айыл аймакта нан бышыруу боюнча секс боюнча долбоорду жактырып калдыңыздар? Бул боюнча биздин аймакта баягы АРИС программасы боюнча жергиликтүү коомчулукту колдоо долбоорунун алкагында ишке ашып жатат бул нан бышыруучу цех деп. Биз АРИС программасы менен көп жылдардан бери биргеликте иштерди алып барып келебиз. Бул долбоор сунушталып коомчулукта 6-7 долбоордун ичинен ушул долбоорду эл өзү тандап чыкты. Себеби бизден бул долбоор пекарный нан бышыруучу цех биздин жаш муундарыбызга баягы ден соолугун чыңдоо үчүн атайын камыр туруштан жасалуучу нан азыктары даярдалып чыгат бул жерден. Курулушу бүтүп калган бул жайды нан иштетүүчү жай кылып ачуу үчүн айыл тургундарынын ичинде коомдук талкуу орун алган. Замир Асибаев да жашоочу катары талкууга катышып, көпчүлүктүн ачыткы менен нан бышырган жай зарылдыгы жогору деген талаптарды колдогондордун бири болду. Анткени бул балдардын ден соолугу үчүн керек эле дейт. Талкуу болгондо айылдарга эме берип, ошондой элге жеткизип, колдон келишинче эме кылганбыз. Ошо 5-6 долбоор болгондо ошо долбоорду жактырышкан айыл элдери. Ишинен ушун тандап тандап ачыткы деп эме болгондо ошо ачыткы жакшы азыркы дорож эмес деп ошо балдарга ошо өзүбүзгө жакшы болот экен деп ушу пекарный тандалган. Эми Кудай кааласа иштеп кетсе жакшы. Чакан жай үчүн айыл өкмөттөн 4 соток жер ажыратылып берилген. Курулушу аяктап пайдаланууга берилген соң имарат муниципалдык менчикке өтүп, конкурстук негизде иштете турган ишкерлерге берилет. Башкы талап нан азыктары таза ачыткы менен ачытылып, элдик ыкма менен бышырып, мектеп, балдар бакчасы жана ооруканаларга таратуу. Гүлжан Амандоева, Чыңгыт Абдыкадыров, Нокен району.